Пандемияға қарабастан мерчемделген жол құру іштері жүрүүді. Транспорт жана коммуникация министрінің орынбасары Нұрланбек Қайынбаев альтернативді түндік-түштік автожолындағы құрылыш іштерімен танышты. Министрдин орынбасары иш сапары менен Чүй облусунун Гемин районунда, Ысык-Көл облусунун Тоң районунда, Нарын облусунун Жумгал жана Жалал-Абад облусунун Тоос Торо районунда болду. Ар бир жол боюнча карап келатабыз. Местин активдер менен жолугуп атабыз. Эми жолдорду тособуз деген маселелерди көтөрүп атабыз. Алага Жумгалдыктар, эркин башкарганды участок боюнча подрядчик менен контрактты үзгөнбүз да. Корупцияга байланыштуу болот. Тодин. Азыркы учурда тендер процесси жүрүп атат. Ал боюнча эми чоң деле проблема болбойт, бирок баягы өзү процедуралар бар да, ошол менен кичине созулушу мүмкүн. Альтернативді түндік-түштік автотрассасының Казарман Жалал-Абад участкасына дағы адистер барышты. Ал жерде құрылып жатқан туннельге баруучу жолдорду текшерип, анын жүрүшүндө кар көчкү жана башка маселелерди талкуулашты. Бул туннельге жакын жерде кар көчкү түшүшү мүмкүн. Андыктан коргонуу курулмаларды салуу керек. Бул туннелдин подходторунда, южный жагында дагы, северный жагында дагы 1,5-2 километр участогунда ошондой маселелер бар экен. Эми анын бүгүн чыккан жок, баягы 2-3 жыл, 4 жыл мурдан бери эле көтөрүлүп кетет. Ал маселени эми жакшылап карап, аны чечпесек, бул жолдун эксплуатацияга бериши чоң маселеге айланып кетиши мүмкүн да. Учурда аталган аймакта 2 чакырым аралыкка асфальтобетон куруу иштери каралууда. Ошондой эле жол ушуунун жүрүшүндө жергиликтүү өнүктүрүү фондунун эсебинен асфальтобетон заводун салуу маселеси талкууланды. Андан кийин министрдин орунбасары түндүк-түштүк трассасынын Балыкчы Кочкор тилкесиндеги курулуштун жүрүшү менен дагы таанышты. Кочкор Балыкчы Уна жолунда курулуш иштери жүрүп жатат. Азыр эски асфальтты, түтүктөрдү жана көпүрөнү алып жатабыз. Учурда АБС жана бетон заводу орнотулуп бүттү. Ал эми Агылын дарыясы аркылуу өткөн көпүрөнүн 16 чакырым жолунда суугат үчүн суу ачылып, курулуп жаткан көпүрөнүн пайдубалын суу басып, иш токтоп калган. Келишим боюнча биз 2022 жылдын июль айына чейин иште бүтүрүшүбүз керек. Мындан тышкары Нурланбек Кайынбаев курулуп жаткан подрядчиктин өкүлдөрү, консультанттар менен кошо курулуп жаткан туннелге барып, маанилүү маселелерди талкуулады. Мэрим Эшимбекова, Акмөр Нурдинова, Мэрмек Жусупбекова, ЛТР Бишкек.